Бул сүрөттөрдөгү секели кыз бүгүн белгилүү акын жана жазуучу Жыпар Исабаева. Анын балалыгы Нарын районунун Миңбулак айылында өткөн. Чоң энесинин тарбиясын алган Жыпар айымдын акын болуусу бала кезден эле белгилүү болчу. Балалык учур дегенде ошол мен 8-9 жаштагы биринчи жолу өзүмдөн алгачкы ырымды жазган учурду эстейм. Ошол күнү бүгүнкүдөй эсимде турат да. Мектептин аянтында балдар кыздар болуп анда дене тарбия сабагында чуркап кубалашып ойноп жүрөт элек. Ушундай катуу чуркап баратып анан бир убакта эсиме бир уйкаш саптар келип атат да. Уйкаш саптар анан токтой калып туруп түшүнбөй калдым. Буларды мен каяктан жаттадым беле деп эстесем эстей албайм да. Өзүм жан дүйнөмөн чыгып атканын түшүнгөндө ушунчалык бактылуу болгонум эсимде. Астымда чуркап келаткан курбумду токтотуп алып, токтосоң мен азыр бир ыр жаздым деп анан ошону окуп берсем, ал мени таң калып карап туруп кайра чуркап кетти да, оюндун кызуусунда жүрөт да. Ошол мен биринчи ыр жазып алган ошол күнүм дайыма эсимде да. Эмне жөнүндө болду эле ошол? Апам жөнүндө болчу. Саптар Эсимде. Айткан мага сырларын, ашырып тоо кырларын, айга колду жеткирген апам менин жыргалым деген болчу. Чоң энесинин уйкалышкан сөздөрү, айылынын кооздугу, бала кездеги таттуу элестер аны чыгармачыл дүйнөгө жетелеген. Ошол 9-10 жашында эле апасына арналган алгачкы ыр саптары гезит бетине жарыяланып, ошондон кийин ыр дүйнөгө кадам таштап жазууну улантып, атасы өзүнүн акындыгын кызына өткөрүп берген экен. Балалык кез менен коштошуп шаарга окууга жөнөгөн кезин акын эже көзүнө жаш толо эстейт. Анан чоң энем жөнүндө айтпадымбы, ошол апам бакышым мени бир чоң самосвал машинага салып, акыркы экзаменден кийин дароо эле байкем машинесине салып Нарынга жиберди. Нарын шаарында турчу ата-энем. Анан алар Нарында ата-энем мени Бишкекке Фрунзеге жиберди да. Ошол апам мени автобуска, машинага отургузуп коюп, анан жоолугунун учу менен көзүнүн жашын мынтип арчып, анан мен күзгүдөн карасам апам бакышым турат да. Мен көрүнбөй калгычы ушул жерде тура берди да. Анан ошол учурду эстейм да. Айылдан кеткендеги ошол учурумду эстейм. Анан көпкө чейин көзүмөн жашын тегеренип ыйлап жүрдүм да. Апамдын ошо жалгыз калып калды да айылда. Чоң энем жалгыз калып калды. Анан ошо мени узатып, ошо ордунда көзүнүн жашын жоолугу менен мынтип арчып турганы азыр дагы көз алдымда да. Дайыма көзүмө жаш кылгырат ошону эстесем. Шаарга келип Кыргыз улуттук университетинин журналистика факультетине тапшырып, алгачкы эмгек жолун мектепте билим берүү менен баштайт. Балалыгын сагынып эстебеген адам жок болсо керек. Каарманыбыз да балалык кезде көп эстеп, ошол күндөргө арнап жазган ырлар да аз эмес. Балалык сенден кете албай, максатым бийик жете албай, апа кем өргөн беш көкүл дагы эле жүрөм чече албай. Бүгүн ал өзүнүн балдарынын жана неберелеринин таттуу балалыгына күбө, бирок ал кез менен бүгүнкү күндү салыштыруу кыйын экенин айтат. Азыр балдар төрөлүп эле колуна бир нерсе кармаганда эле телефон кармашат, пультту кармашат, баягы заманбап да. А бизде ал кезде жок болчу. Биздин айырмачылыгы, биз ал кезде китеп кармачубуз. Кызыгып мен мектепке окуй электе ошо дүкөнгө барып, анан азбука, анан алипе деген китептерди көрүп алып, ушундай суктанып, сүрөтүнө эле суктанып, анан ушуну апам сатып берсе деп аябай кыялданып жүрүп, анан ошол китептерди бір күнү сатып берди. Ушундай бактылуу болгонум эсимде да. Ошонун сүрөттөрүн карап эле бир сүрөттү бир топко чейин карайт элем да. Анын ар жагында эмне бар, бул эмнени ойлонуп атат, эмне деп атат деп анан окуганга кызыгат элем да. Артта калган балалык кезин сагынып гана тим болгон Жыпар айым бүгүн мээримдүү апа жана чоң эне көкүрөк күчүгү Нурел да апасынын жолун улап чыгармачыл багытты тандап алган экен. Бардыгына эле өз апасы кандай ийек көрүнөт болсо керек, менимче деле ошо менин апам эң мындай кандай айтсам акылман, калысынан эң эле бир ишен болсо керек деп ойлойм. Сураганыбызды берип турат, мындай ласка десе ласка берет, мындай эч нерседен кем калтырбайт да, башкача айтканда ойноңуз десе ойноп турат, тамашаласаң тамашаны түшүнөт. Анан билбейм, менин апам ошо башкалар тартынткым келбейт, бирок менин оюмча менин апам эң жакшы апа да, эң мыкты апа. Айыл жытын, сүттүн жытын жыттадым, апакемдин жыты гана табылбайт. Жаш баладай ыйлап жатып уктасам, каралдым деп эч ким мага жалынбайт.
Акмарал Аипова, Алтынбек Сакеев, Таң мааны программасы.